Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн Жалал Абад, Нокен, Эски Масы, Кызыл Кыштак айылынан, Кызыл Кыштак айылынан мондай сындуу, жакшы, сыны башы келишкен, мүчөсү зор, мындай кыймылы дагы жеңил экен. Мындай өзүнө караганда мен оорураак экен дедим эле башында, бирок жеңил экен жаныбар. Ушул ат азыр 2 жаш. сатууга чыгып атат. Маалыматын жакшы кылып ээсинен алып беребиз. Эгер ат жаккан болсо, ээсине чалып байланышасыздар. Ээсинин номери экранда сөзсүз болот, туугандар. Анда эмесе, Денис, маалыматын. Салам алейкум, куш келипсиң. Алтын. Куш келдик, куш көрдүк. Жашы 2 жаш. Кунан, тишин бузуп элек, тишин тартпаган койсоң болот. Тишин башында тартып коелучу, а? Ооба. Так, жаныбар жош эле экен өзү, а? Ооба. Мына, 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 мына. Бузуп элек. Мынакей. Болду, эми көрүндү окшойт, жакшы. Жаңы үйрөттүм, бир айдай болуп калды. Жеңил, жакшы. Ушундай экен жаныбар. Бир ай болду ошондо минилгенине, а? Бир ай жакшы эмилбеди эми. Бир ай нарак берак болду да. Таамай эмесе, бир 10-15 эмилди. 2 жаш. Кандай порода да бул? Бул метис деп алдым, аралашмасы бар деп. Метис. Жаныбар мындай жоон экен, баягы балаң жетелеп сугарып жүргөн экен, көрүп оор окшобойт дедим эле, бирок кийин сен мингенден кийин кыймылдары өтө жеңил. Ооба, жеңил. Немелери жакшы экен. Бою 1,60тын нарак берак, 1,60та эми. Ушундай экен, а? 1,60 чыгып калат, а? 60 чыгып калса керек. 8 тарта ала берсин. Эми баягы мен айткандан өйдөрөөк чыксын дейсиңби өлчөгөндө, а? Ооба. Жакшы, машалла, жакшы нерсе экен. Дилис, сага каяктан келди бул? Бул ошо алдым, акелер менен алдым. Үйрөттү ошо. Өзү негизи баягы түгү каяктан келген деген аралашып атасыңбы, кыргыз жылкы менен аралашканбы же? Айтты, ошо алган, алган экен. Чоң нерсе үйрөтө албай элинке экен, үкам алып койсун, алып оно кылдым да. Үйрөтүп алдың, а? Үйрөтүп алып, анан кичине элге салып көрөйүн. Чыкса сатып берем, болсо өзүм мине берем. Жакшы нерсе палбан. Ушундай экен. Кырларга үйрөтүлдү да, кырга. Мына адырларга. Үйдө алды, капталга жакшы экен. Алигинтип калпыстанбайт. Өзү палбан жылкы мындай жеңил, өзүнө алып жүрүштөрү да жакшы экен да жаныбар. Бир коер койлу. Коер койсоң жакшы болот бирок. Баягы жаңы үйрөнгөнгө сал оозун бербей эме кылат экен. Бул көргөндө мына жүгүрбөйт дейт да булар. Ушундай экен, а? Ооба. Жаман жүгүрөт. Жакшы экен. Кечээ күнү кулун качып кетип кууп жетип алып менен. Жетпей керек дедим. Мына жылуулар эми жакшы. Жаныбарга жакшы тарбия керек экен, а? Ооба. Жакшы тарбия болсо. Жакшы адам алып дагы жакшы жолго алып келсе. Бирок үйрөнөт, Кудай кааласачы. Машалла, жаныбар. Үйрөтүш керек да дагы. Ооба. Жакшы. Денис, мунун баасы канча болот эми? Жакын эле айтайлы, а? Жакын кылып эле, сата турган кылып айт. 240 000. 240 000 сом. Саудалашуу жолдору болот, а? Түшүп берем, зор эле кылып эле. Сатыш максатта эле. Ооба. Анан алигинтип эле. Макташын алинден кереги жок, кыжый туруш. Жакшы нерсе экен бирокчу. Ошол жерге Атка өзүнө жараша. күнгө чыгаргым келди, көлөкөдө жакшы болбой калды. Мен жакындан кылып мына жиликтерин, аттын кашкабагын тартайын. Тартсаң болот. Ушундай түз бастыра бергин, ошо өйдө карап. Чапка аяктары. Ушундай токтото берсең. Денис, жебичи, ден соолугу, мына урунган, тилинген жерлери жокпу? Жок, Кудай кааласа жебичи, ден соолугу жакшы, урунган, тилинген жок. Айтама бир ай болсо, мына бизде кырда жүрө албайт да булар. Ооба. Өйдө ылдый бирдей басат экен. Эми макташ эмес го. Буту колу таза, а? Ооба, буту колу таптаза. Эли минип чабам көрсө болот. Жакындан туяктар тегерек тегерек туяктан экен өзү дагычы. Муну али арапай досум такалаган, Дудук. Жакшы такалайт, а? Өзү такалатып, мына койду гана. Аттын баары ушу. Жакшы базарың берсин. Жакшы сатып ал, Денис. Маалымат менимче жеткиликтүү эле болду окшойт, а? Ооба, эми баарын айттык да, эми бул ушу. Кимдир бирөө жактаса, звонок кыла берет, э. Ооба.